Көмүрдүн алгачкы партиясы келгенде алуучулар арбын болчу. Азыр декабрь айы ортолоп калгандыктан аларбан көп эмес. Анткени менен күнүгө 10 ашуун адам түрдүү көлөмдө көмүр алып кетишет. Аны эки барда пайда болот, бир кабынан 50 сом, 50 сом пайда болот экен да. 50 сом. Ошол сайын пайда да бизге. Жоктон көрө жогору деп коёт го кыргызча. Эмне болсо бар болсо эсептеп, мисалы арзаны бизге жакшы. Пенсияда адамдарга сандайрак болот да. Көмүрдү жарандар керектөөсүнө жараша мүшөктөп алып кете беришет. Чаба турган чоң көмүрлөр болсо айыл өкмөттөн дайындалып сатып жаткан адам майдалап турат. Көбүнчө келгендерге жардамдашат. 3-4 машина саттык 6 сомдон килесин. Ана мына азыр чоң көмүрлөр келип калды. Ушуларды, буларды биз майдалап, мына майда көмүрлөргө кошуп аралаштырып беребиз. Элдер өздөрү кабап келип, каптап алып кетишет. Анан көбү көмүр кандай экен деп, арзанбат экен деп алып кетип атышты пробага. Пробага алып барып, үйүнө жагып көргөндөн кийин келип, 1 тонна, 2 тонна эми ар кыл кимге канча керек болсо алып кетип атышат. Жакшы. Былтыр 350 тонна алып келип, элге таркатып бергенбиз. Быйыл бир ай мурун баштадык бул иште. 150 тонна көмүр алып келдик быйылкы жылдын эсебинен. Азыркы учурда бир 70 тоннадай элге таркатып бердик, 70-80 тоннадай азыркы учурда бизде көмүр турат. Мындан сырткары Кызыл Тоо айыл өкмөтү жакырларга бекер көмүр таркатып бердик, 20 тонна көмүр алып келип 100-120 адамга таркатып бердик. Эске салсак, Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинетинин жана ыйгарым укуктуу өкүлдүн тапшырмасы менен калкты ардан көмүр менен камсыздоо максатында жалпы облус боюнча 44 соода түйүнү уюштурулду. Анда 1096 тонна түшүрүлгөн. Гүлжана Мүндөева, Манас Назаров, Судак району.